Ассалам алейкум, достор! Тесладан жыйынтык кандай болуп жатат? VIP алдым эле, канча акча чыгарып атам, задание кандай келип атат, көрсөтүп берейин деп жатам сиздерге. Заданияны, күнүмкү заданияны аткаруудамын. Күнүнө мага сегиз задание келет. Ар бир заданияга 0,62 цент доллардан төлөп берет да. Бул заданияларды аткарыш үчүн «To finish» дегенди басабыз, болду. Кайра келип да, мына «Completed» дегенди басып коюшубуз керек да. Ошондо гана биз бул заданияларды аткарган болуп саналабыз. Мына, заданиянын баардыгын аткарып бүттүм. «End» деди. Бул жерге бүгүнкү келген заданиялар мыналар. Эмне дейт мына жерде? Че-то давайте которуп көрөбүз. Бир акциясы башталыптыр. Менимче, бир акциясы башталыптыр. Биргеликте которуп көрөлү. Бизге могул жери керек. Мына жерин деле которуп көрө берейинчи. Эмнелерди жазып атат бул? Видеону бөлүшүңүз, аны YouTube сайтына жүктөңүз, 10-50 доллар байгесин алыңыз. Бөлүшүү коомчулугу. Вот это видеого тартсак, 10 доллардан 50 долларга чейин берилет экен. Мен муну байкабаптырмын. Давайте жөнөтүп көрөйүн аларга. Менде азыр баланста 12 доллар бар. Бул жерде 7 доллар бүгүнкү киреше. Менден эч кандай неме түшө элек азыркы учурда. Кандай десем, артымдагы рефералдардан акча түшө элек да. Акча түшсө, задание аткарышса, анан мага да түшөт. Ошондо мен чыгарып алам. Акча чыгарыш үчүн мына «Withdraw» дегенди басабыз. Ал эми могул жерден биз чыгарган акчаларды көрсөк болот. Мына, 42 доллар, анан 41 доллар, почти кичинекей, 41 доллар, 42 доллар чыгардым. Мурда күнү катталгам, кечээ чыгардым. Бүгүн дагы чыгарам, кудайым буюрса, бирок азыр эмес, бир аз күтө турабыз. Буга чейинки чыгарган акчаларым деле могул жерде баардыгы турат да. Мына, эми көпчүлүк адамдар айтып атат: мына жери VIP ноль болуп, мына жерде 100, 100дөн ашык доллар болсо эле кантип чыгарам деп атат да. Бул жердеги VIP бир болуш керек, ошондо гана акчаңыздар чыгат. Ал эми VIP 1 тарифин алыш үчүн сиздер могул жерде бассаңыздар, могул жерде тарифтердин, секирбей, тарифтердин суммасы бар. Менде азыр VIP 1 көрүнбөй атат, канча болуп калды экен. VIP 2, мисалы, 414 доллар. 414 доллар болуп атабы, 16 задание келет күнүнө. Ошондо 1,53төн төлөнөт да. Эми караңыздар, сиздер 1,53төн 16 задание келгенде күнүнө 24,48 болуп атат. Эми буну 414, 24,48, 414, 414 долларыңыздарды күнүнө таза 24,48ден иштеп, без реферал, таза, ошондо 17 күндө актап коет экенсиздер да. 17 күндө калгандары өзүңүздөргө түшүп калат экен. Эми мен мынанча салгыла, мынча алгыла деп айтпайм, просто бул жакта болуп аткан нерсени айтып жатам сиздерге. Даже мына VIP 8ге чейин бар. Бул жакта ошо задание аткарабыз, все, эч кандай башка кыймыл аракеттерди жасабайбыз, ошол эле. Анан мына жерден реферальный ссылкаңыздар бар өзүңүздөрдүн, ошолорду алып иштесеңиздер болот. Катталыпчы, без реферал деле ошол тарифтерди сатып алып иштеш керек. Анан дагы бир айта кетүүчү нерсе: могул жер VIP 0 деп турат. Мисалы, мурда катталгандарга 100 доллар бонус берген. 101, 110, 150 долларыңыз бар болсо, ошол VIP 1 тарифин бекер алганга чейин күнүнө задание аткара берсеңиздер, ошого жетип каласыздар да, бекер жол менен алып аласыздар.